Ассалам алейкум, ардактуу YouTube көрүүчүлөр, кандайсыздар? Бүгүн сиздерге сатылуучу 105-сериядагы бир бөлмөлүү батир боюнча маалымат берейин. Адрес, туугандар, Западный, Кулатов 22 адресинде. Локация өтө мощный, тагыраагы центральный көчөнүн боюнда, туугандар. Мына караңыздар, ремонттун абалы аябай жакшы. Мына биринчи кабат, центральный жолдун боюнда, туугандар. Бюджетный вариант издегендер үчүн өтө сонун вариант сиздерге сунуштайм, шашылыңыздар, туугандар. Мына ушул 105-сериядан сатылып жаткан учуру биринчи кабатында, терезелери мына ушул көчө тарапты карайт, күн көйбөйт, локация дагы мощный. Туугандар, келүү жолун түшүнүп алыңыздар. Барсбектин круговойунан Ак Тилекти көздөй келе жатканыңыздарда экинчи остановкадан түшүп каласыздар. Мына бул жерден, мынакей, мына ушул Бекматов Осмонов көчөсү, анын жаны круговойго чейин аллея, баарыңыздар билесиздер. Мектеп, садик, бүт баардыгына жакын локация, кыскасы, сонун жерде. Мына ушундай 105-серия, бир комнат, кыскасы, бюджетный вариант издегендер үчүн өтө сонун вариант, туугандар. Негизги эшиктен киребиз, караңыздар, түз кирсеңиздер, ашканасы, бул жагы санузел, ал эми бул тарабы чоң зал. Мынакей, туугандар, ремонттун абалы аябай жакшы, туугандар, ремонт кылыштын кереги жок. Бул жагында эки шкаф бар экен, бул жагында телевизору, батарейкасы пластик менен бөлүп тосуп койгон. Бул жагы балкон, караңыздар, балкон да аябай кенен, таптаза. Анан так, мынау терезеси көчө тарапты карайт. Мынакей, локация мощный, чындыгындачы. Так, тех паспорту бар, бүт коммуникациясы бар, туугандар, газ, суу, свет, баардыгы бар. Так, жүрүңүздөр эми. Так, туугандар, бул тарабы, так, санузел. Мынакей, аристон, раковина, күзгүлөрү, унитаз, ванна, кыскасы, бүт баардыгы бар, сонун. Эми бул жака кирсек, ашканасы. Мынакей, газ плита бар экен, раковинасы бар, холодильник, бул жагы стиралка, бул жагында да бир батарейкасы бар. Мынакей, решеткаларды орнотуп коюптур. Туугандар, буюм тайымдарын калуучусу калат дейт, өзүнө керектүүсүн алып кетет экен. Эми анын келгенде ээси менен сүйлөшөсүздөр, туугандар. А так, мына ушундай баадагы мындай үйдү табыш кыйын. Баасы 49 500 долларга бааланды, туугандар. Караңыздар, бүт шарты бар, астыларына бүт баардыгына ламинат баскан, эч кандай сыз пыз деген нерсе жок бул жерде, туугандар, таптаза баардыгы. Мына ушундай, туугандар, сонун вариант. Кимге жакса, төмөндө эс номерин калтырам, чала бересиздер.